Кыргыз Республикасынын премьер-министри Улукбек Марипов Өзбекстан Республикасына жумушчу сапарынын алкагында өлкө президенти Шавкат Мирзиёев менен жолугушту. Жолугушунун жүрүшүндө Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев кыргыз-өзбек достук мамилелеринин жана стратегиялык өнөктөштүгүнүн ырааттуу чыңдалышына, ошондой эле бардык тармактарда күч алып жаткан өз ара пайдалуу кызматташтыкка карай терең канааттануусун билдирди. Премьер-министр Улукбек Марипов Өзбекстандын президентине жылуу кабыл алуусу үчүн ыраазычылык билдирип, өлкө президенти Садыр Жапаровдун атынан каалоо тилектерди билдирди. Эки бир тууган өлкөнүн мамлекет башчылары деңгээлиндеги ишеним жараткан пикир алышуу, эки тараптуу мамилелерди конкреттүү, иштиктүү мазмун менен толтуруп, сапаттуу жаңы деңгээлге чыгарууга мүмкүндүк берди, деди премьер-министр. Улукбек Марипов өкмөттөр аралык комиссиянын жыйынтыгын канааттануу менен белгиледи. Жана Кыргыз Республикасынын эки өлкө ортосундагы толук масштабтуу жана өз ара пайдалуу соода-экономикалык кызматташтыкты кеңейтүү боюнча биргелешкен практикалык чараларды ишке ашырууга даярдыгын билдирди. Жыйырма алтысынан жыйырма жетинчи мартка караган түнү Ош базарынан анча алыс эмес жерде жайгашкан тигүү цехин басып кирүү болгон. Окуянын видеосун Сейчас Кейжи телеграм каналы жарыялады. Болжолдуу маалыматтарга караганда өздөрүн Дордой базарынын соодагерлерибиз деп тааныштырган адамдар тобу чакан тигүү цехине кирип, Москвадан келген тажик жарандары менен иштешүүнү токтотууну талап кылышкан. Болбосо цехтеги бардык товарларды алып кетебиз деп коркутушкан. Цехтин жумушчулары узак убакытка чейин чыга албай турушкан. Окуянын күбөсү бул адамдар менен милиция кызматкерлеринин ортосунда чыр болгонун кошумчалады. Алардын айрымдары кармалган. Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлиги Баткен, Ош жана Жалал Абад облустарынын аймагында 2021 жылдын 1 апрелинен 3 апрелге чейин өтүүчү Коопсуздук 2021 жана Калыптоо 2021 биргелешкен командалык штабтык жана мобилизациялык машыгууларга даярдыкты улантууда. Бүгүн аскердик техникаларда машыгуу башталды. Биргелешкен аракеттердин жүрүшүндө өздүк курам күжүрмөн абалды шарттарга багытталып коюлган. Күжүрмөн тапшырманы аткаруу үчүн аскердик бөлүктөрдүн кошуундарынын курамында макулдашылган аракеттерди иштеп чыгышууда. Машыгууга 2000ге жакын адам катышып, 100ге жакын автомобилдер, брондолгон жана атайын техникалар, 20га чейинки артиллериялык система, ошондой эле 10 авиациялык техника тартылат. Буга чейин Кыргыз Республикасынын Коргоо министри генерал-майор Талайбек Өмүралиев түштүк регионуна болгон ыкчам талаа иш сапарында командалык пункттардын жайгашуусу, дайындалган аскерлердин колдонулуусу, окуу материалдык базасы жана алдыдагы машыгууларды ар тараптуу камсыздоосу менен таанышып чыккан. Экс-депутат Исхак Масалиев УКМКга сурак берип чыкты. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев УКМКга көп агатары сурак берип чыкты. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына жазды. Кече кечинде мени чакырган УКМКнын тергөөчүсү Жантаев менен жолуктум. Бир кылмыш иши боюнча көп агатары суроолорго жооп берип чыктым. Ал кылмыш иши менин азыркы ишмердүүлүгүмө жана саясий көз карашыма тиешеси жок. Урматтуу достор, баарыңыздарга колдоо үчүн ыраазычылык билдирем, деп жазды Масалиев. Булак Маралов. 100 миллион сомдук жемкорлук аныкталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет мамлекеттик мүлктү ижарага берүүдө жемкорлук болуп, өлкөнүн бюджети 100 миллион сомдон ашуун суммага зыян тартканын билдирди. Мекеменин басма сөз кызматы бүгүн 27 мартта тараткан маалыматка караганда айрым мамлекеттик органдардын жана мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун кызмат адамдары мамлекетке тийиштүү мүлктү узак мөөнөткө ижарага берүү боюнча келишимде туура эмес түзгөндүктөн бюджетке ири өлчөмдө акча түшпөй калган. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 322 беренеси, билип туруп пайдасыз контракт түзүү жана 320 беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен катталып, сотко чейинки териштирүү жүрүп жатат. Кыргызстанда коррупцияга каршы күрөшүүдөн 4 миллиард сом чогулганын, эсеп күн сайын толукталып жатканын УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кечээ 26 марттагы маалымат жыйынында билдирген. Кечигүү болбойт. Новиков дүйнөлүк банктын өкүлү менен долбоорлорду талкуулады.
Биринчи вице-премьер Артем Новиков, Дүйнөлүк банк кеңсесинин башчысы Навид Накви менен жолугушканын өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Жолугушунун жүрүшүндө Дүйнөлүк банк, саламаттык сактоо жана социалдык коргоо, билим берүү, айыл чарба, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, экология жана башка тармактардагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кыргыз өкмөтүнүн ишенимдүү өнөктөшү болуп саналары белгиленди. Новиков Дүйнөлүк банкка экономикалык кризистин кесепеттери менен күрөшүү жана коронавирус инфекциясынан жайылышын алдын алуу боюнча чараларды ишке ашыруу алкагында көрсөткөн көмөгү үчүн ыраазычылык билдирди. Жакын арада биргелешкен долбоорлордун алкагында 1200 мектеп, 25000 заманбап компьютердик техника комплекти менен жабдылат. Республикалык ооруканада компьютердик томографтарды орнотуу боюнча иштер ыкчамдатылып, ишке киргизилип жаткан мектеп медицинасы долбоорунун алкагында мектептердеги медициналык кабинеттерди жабдуу тууралуу маселе иштелип чыгат. Ошондой эле айыл чарбаны, кичи жана орто бизнести колдоого алуу боюнча долбоорлор талкууланды деп айтылат маалыматта. Биринчи вице-премьер өз сөзүндө долбоорлорду ишке ашырууда өкмөт тараптан кечиктирүүлөр болбой турганына ишендирди. Ошондой эле өлкөнүн экономикалык активдүүлүгүн калыбына келтирүүгө багытталган сунуштар жана долбоорлор даярдала турганын кошумчалады. Булак, Спутник Эч. 1 литр майга алмашам. Кыргызстандыктар эски буюмдарын азык-түлүккө алмаштырып жатышат. Бир нече айдан бери жарандар азык-түлүктүн кымбатташына арызданып жатышат. Көпчүлүк эт, шекерден баш тартып, жалаң макарон менен тамактанып калышты. Анткени эң жөнөкөй азыктарды сатып ала алышпайт. Жогорку кеңештин депутаттары да азык-түлүктүн кымбаттап жаткандыгы боюнча маселе көтөрүп чыгышкан. Премьер-министр Улукбек Марипов түз эфир учурунда көйгөйдү жакшы биле тургандыгын айтып, өкмөт бааларды бир калыпта сактап калуу аракетин көрүп жаткандыгын билдирген. Лалафо сервисинде кийимдерди, оюнчуктарды жана башка буюмдарды азык-түлүккө алмаштырам деген жарыялар улам көбөйүп жатат. Булак, Кактус Кеч. Жалал Абад облусунун Нокен районунда эки жаран Хизбут-Тахрир уюмунан баш тартышты. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, милиция кызматкерлери тарабынан облус аймагында экстремист аталышындагы операция өткөрүлүп, 24 факты аныкталды. Анын алкагында кызматкерлер тарабынан жүргүзүлгөн түшүндүрүү иштеринин натыйжасында Нокен районунун эки тургуну Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунан баш тартышты. Алар буга чейинки кадамдары туура эмес экендиктерин айтышып, мындан ары мыйзамдуулукту сактоого сөз беришти. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын жүргүзүлгөн профилактикалык иштеринин натыйжасында облус аймагында жыл башынан тартып 4 адам каттоодон чыгарылган. Облус аймагында экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматынын багытында 553 адам каттоодо турат. Алардын ичинен 493 адам Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунун мүчөлөрү катары каттоого алынган деп жазылат маалыматта. Кыргызстан Өзбекстанга көмүр импорттойт. Кыргызстан Өзбекстанга көмүр жеткирет. Бул тууралуу энергетика жана өнөржай министри Кубанычбек Турдубаев билдирди. Анын айтымында өзбек тарап Кыргызстандан көмүр алууга кызыктарылыгын билдирген. Биз көмүр казуу компанияларыбыздын тизмесин түзүп, алар тууралуу маалымат бердик. Азыр мүмкүнчүлүктөрдү, көлөмүн, жеткирүүнүн логистикасын жана баасын талкуулап жатабыз, деди ал. Турдубаев өзбек тарап жылына 600 000 тонна көмүр импорттоо каалоосун билдиргенин белгиледи. Азырынча Өзбекстанга 21 көмүр кен байлыгы тууралуу маалымат берилген. Мындан тышкары энергетика жана өнөржай министри Кыргызстандын мунай кайра иштетүүчү заводторун жүктөө максатында мунай заттарын жеткирүү маселелери талкуулангандыгын билдирди. Булак, Маралафам. Баткенде ири спорт комплекси пайдаланууга берилди. Баткен районунда дене тарбия жана ден соолукту чыңдоо комплекси пайдаланууга берилди. Бул тууралуу өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык заман талабына ылайык курулган жабык типтеги спорт комплексте мырзалар, айымдар жана балдар үчүн ден соолукту чыңдап, эс алуу үчүн бардык шарттар түзүлгөн имарат эки кабаттуу. Аталган жай Баткен шаарынын тургуну жеке ишкер тарабынан курулду. Ал түрк инвесторлору менен өнөктөш катары иш алып барган. Комплекстин ачылышына катышкан өкүлчүлүктүн аппарат жетекчиси Мунарбек Насиров тургундарды бул саамалык менен куттуктап, калктын саламаттыгын чыңдоого жана сергек жашоо образын калыптандырууга багытталган комплекстин ишине ийгиликтерди каалады.
Бир сутка ичинде COVID-19 жана пневмония инфекциясынан жаңы 88 учуру катталды. Бул тууралуу республикалык ыкчам штаб билдирди. Маалыматка ылайык, соңку суткада 4604 ПЧР изилдөөлөр жүргүзүлүп, Бишкек шаарында оору көп аныкталса, Ош шаарында, Талас, Баткен жана Ош облустарында катталган эмес. Ошондой эле инфекция 4 медицина кызматкеринен табылган. Алар Бишкек шаарында 55, Чүй облусунда 24, Нарын облусунда 3, Ысык-Көл облусунда 5, Жалал-Абад облусунда 1. Ал эми COVID-19 жана пневмониядан бир суткада 68 бейтап сакайды. Илдеттен каза болгондор катталган жок. COVID жуктургандар көбөйсө, Бишкекке кандай чектөөлөр киргизилет? Бишкекте эпидемиологиялык кырдаал начарлап кетсе, бийлик базарлар менен супермаркеттердин иш күнүн кыскартат. Бул тууралуу санэпид көзөмөл борборунун башкы дарыгеринин орун басары Айнагүл Рыскылбекова билдирди. Ал мындай суроого Спутник агенттигинин маалымат борборунда өткөн жыйында жооп берген. Эгер абал курчуй турган болсо, биринчи кезекте өнөр жай жана азык-түлүк базарлары, ошондой эле супермаркеттердин иш күнү кыскартылат. Мындан тышкары адамдар ортосундагы байланышты азайтып, орнун жайылышын алдын алабыз. Бул жерде кеп жумушту токтотуп салуу тууралуу эмес, иш күндү кыскартуу жөнүндө болуп жатат, деди Рыскылбекова. Ушул эле брифингде 1 апрелде балдар кандай окуй турганы да айтылды. Булак Спутник. Нарын облусунун Жумгал районуна караштуу Минкуш айылына кар жаап, айлана аппак түскө боелду. Бул тууралуу айыл өкмөт башчысы Канат Алманбетов билдирди. Маалыматка караганда кар 26-сынан 27 мартка караган түнү жааган, бирок аба ырайы жылуу, учурда кар ээрип жатат. Кардын калыңдыгы болжол менен 10 сантиметрди түзгөн.